Интернеттеги флирт үй бүлөнү кантип бузат? Эркек Инстаграмда башка кыздарды көп караган сайын өз жубайынан алыстай берет. Көз ойлорду, ойлор каалоолорду жетелейт. Ошондо жубайы анча деле жактырбайт деп сезилет. Башкалардын сүрөтү болсо дайыма көңүлдүү, сулуу, камсыз көрүнөт. Кээ бир муну менен токтобойт, фейк аккаунт ачып жазыша баштайт. Зыяны жок деп ойлошот, бирок дал ушинтип ишеним менен сүйүү урайт. Көп учурда мындай күнөөсүз онлайн флирт урушка, анан ажырашууга алып барат. Руханий багыт болбосо, ичте боштук пайда болот. Аны бөтөн аялдардын көңүлү алкоголь, көңүл ачуулар менен толтургусу келет. Эң жакшысы, өзүңүздү өстүрүңүз, мүнөздү бекемдеңиз, руханий жактан күчтөңүз. Андай үй бүлөнү бузган нерселерге убактыңыз да, кызыгууңуз да калбайт.